Шаар аймагына коронавирус инфекциясын алдын алуу жана жайылтпоо үчүн болгон күч-аракеттер жумшалып жатат. Анын негизинде негизги көчөлөр күн сайын дезинфекциялоо иштери жүрүүдө. Бүгүн дагы адаттагыдай эле жарандык коргонуу кызматы жана өзгөчө кырдаалдар кызматкерлери дезинфекциялоо иштерин негизги проспектилерден баштады. Кең көчөлөрдөн тышкары тротуарларга чейин чачылды. Шаардык тазалык ишканасы суу менен камсыздап, ал эми адистер залалсыздандыруучу каражатты бир күн алдын даярдаган. Өзгөчө кырдаалдар башкармалыгы, санитардык көзөмөлдөө борбору жана шаардык мэрия дезинфекциялоо иштерин катуу көзөмөл менен жүргүзүп жатат. Ар бир өрттүк унаадагы 4 тонналык сууга керектүү каражаттар кошулуп даяр болгон. 2 күндөн бери 240 тонна залалсыздандыруучу каражат шаар аймагына себилди. Коронавирустун алдын алуу боюнча Ош шаарында дезинфекциялоо иштери жүрүп атат. Кечеден баштап күндө шаардын ар бир көчөсүнө жүрүп атат. Бул иш-чарага жаран коргоо кызматтары, зеленкоз, тазалык, май кызматтары бардыгы тартылган. Күндө элдин коопсуздугун, коронавирустун алдын алуу максатында шаардын бардык көчөлөрүнө дезинфекциялоо иштерин жүргүзүүдөбүз. Шаардын аймагына дезинфекциялоо иштери тынымсыз жүргүзүлөт. Жалпы 35 чакырым аралык жүргөн жолго 375 000 метр квадрат аянт залалсыздандырып 184 дана хлор таблеткасы сарпталды. Жумушка жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн 2 кызматкери жана 2 бирдик атайын автоунаасы, атайын адистештирилген Ош тазалык муниципалдык ишканасынын 2 айдоочусу жана 2 суу ташуучу техникасы, Оштогу көрктөндүрүүчү жана жашылдандыруу чарба комбинаты, муниципалдык ишканасынын 2 айдоочусу жана 2 суу ташуучу автотехникасы тартылды. Боюнча бул ачык аймакта болгонуна байланыштуу двойной дозада салынат экен. Эгерде бөлмөнүн ичинде болсо 7-8 таблеткага чейин салсак болот экен. Ачык аймакта болгонуна байланыштуу 2 двойной дозада 16-20 граммдык таблеткадан 16 штук 4 тонналык сууга аралашмасы кошулду. Шаар санитардык чараларды күчөттү. Каладагы эл-жиш жайгашкан аймактар, коомдук транспорттор жана мечиттерде дезинфекциялоо иштери жүргүзүлгөн. Ошондой эле мамлекеттик мекеме ишканаларда залалсыздандырылууда. Каладагы убактылуу обсервациялар бардык кырдаалдарга толугу менен даяр. Калада абал азырынча туруктуу. Абдумалик Базарбаев, Элман Акбаев, жаңылыктар. Шаар аймагына коронавирус инфекциясын алдын алуу жана жайылтпоо үчүн болгон күч-аракеттер жумшалып жатат. Анын негизинде негизги көчөлөр күн сайын дезинфекциялоо иштери жүрүүдө.
Keçeyinin kulağını takılı vereyim. Өзі талқылады десеңіз. Vay Murat. Gece daha tartı. Merttir. Sizlerden başka isim çaktırmadı. Tapkanlar videolar. Tükenli sus. Tutup duran lan belki. Onu belki tüken. Az yolda maşına çok az. Bayıldan. Kazanıp kazanmışlar. Koronavirустун алдын алуу боюнча Ош шаарында дезинфекциялоо иштери жүрүп атат. Кечеден баштап күндө шаардын ар бир көчөсүндө жүрүп атат. Бул иш-чарага жаранкорлук кызматтары, зеленкоз, тазалык, бай кызматтары бардыгы тартылган. Күндө элдин коопсуздугун, коронавирустун алдын алуу максатында шаардын бардык көчөлөрүнө дезинфекциялоо иштерин жүргүзүүдөбүз. Ар бир өрттүк автоунаада 4 тонна суу бар. 4 тонна суга тийиштүү хлор аралашылган. Ошолор түгөнүш менен водовоз бизге заправка кылып берип атат. Зеленкоз менен тазалык шаардын бардык көчөлөрүнө жетет.